Күндүн маанилүү жаңылыктары менен тааныштырып, бүгүн программасы студияда мен Тимур Владислав, саламатсыздарбы. Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Бабановка акыбы Кыргызстан тууралуу тузак салынабы. Каржы полициясы Бабановтун банкын дыкат текшерүүгө киришти. Сооронбай Жээнбековдун сөзүн соттор чымын чакканчалык көрбөйбү. Жанар Акаев парламентте олуттуу маселе айтты. Милиция менен кылмышкерлер мышык чычкан ойноп жатышабы. Ички иштер министрлиги дөө кайманаты бар Чыңгыз Жумагуловту ит менен издеп таппай жүрүшөт. Бүгүн президент Сооронбай Жээнбеков парламенттен кыргызстандыктарга кайрылуу жасады. Президенттен кайрылуусун күткөндөр көп болгон, бирок күтүүнүн үмүтү акталдыбы? Президенттин кайрылуусуна депутаттардын реакциясы кандай болду? Алдыдагы сюжет. Президент Сооронбай Жээнбеков жолу кылган 1,5 жылдын ичинде экинчи жолу парламенттен элге кайрылуу жасады. Жээнбековдун билдирүүсү түрдүү түкшүмөл ойлорду жаратып, өкмөттүн ишине нааразычылык күчөп, экс-президенттин сынык катуулап турган мезгилге туш келгендиктен кызыгуу күч эле. Бирок президенттин сөзү былтыр 27 июндагы сөзүнүн улантысы болуп, өкмөттүн ишин тизмектеп берди. Жогорку кеңеш, өкмөт сөз бийлиги менен бирге алга карай кадамдарды жасадык. Тышкы саясат багытында маанилүү өзгөрүүлөр болду. Сооронбай Жээнбеков экс-президент Алмазбек Атамбаевга жооп берди. Ал мафиялык кылмышты топ түзүп, өлкөнү карызга батырып, казынаны кемиргендер түрдүү сөздөрдү таркатып, актанууга өттү деди. Коррупцияга малынгандардын саботажы айрым саясий күчтөрдүн каршылыгы болууда. Уюшкан кылмыштуу кландык мафиянын коррупциялык иштери өлкөгө чоң залалын тийгизди. Бул коомчулук үчүн белгилүү болуп калды. Мамлекеттик белчесине карызга батырган уурлукту жашыруу үчүн актанууга өтүштү. Ал калыпты жарыялап, элдин оюн башкага бурууда. Ошондой эле президент Кыргызстанда элди көчөгө алып чыгып, кысым жолу менен маселе чечем дегендер терең жаңылышат дейт. Эч кандай ультиматум тили кабыл алынбайт. Эч качан ультиматум тили кабыл алынбайт. Элди көчөгө чыгарып, бийликке кысым жасоо менен маселе чечем дегендер жаңылышат. Сооронбай Жээнбековдун парламенттеги кайрылуусун депутат Рыскелди Момбеков кайрылуу эмес кайгыруу деп баалады. Момбековдун айтуусунда президент өмүрү бүтүп бараткан өкмөттү сактап калуу аракетин көрдү. Эми мен муну кайрылуу катары кабыл алган жокмун. Чын айтканда бул кайгыруу катары кабыл алдым. Анан экинчиден эң аягында баса белгилеп кетти. Жанагы тартип болсун, мыйзам болсун, ал туура эле, ал негиз бар андай чыкканга. Анткени мындай башаламандыктар болуп кетпесин деп мамлекет башчысы өзү мамлекеттин башына тургандан кийин конституциянын кепилдиги ушул иште болгондон кийин аны айтып кеткенин жөнү бар. А бирок башынан эң негизги көп бөлүгүн ушул өкмөттүн бүгүнкү күндө аткарган иштердин баардыгын санап тизмектеп кеткени бул өкмөттүн алдынан эле отчет болуп калды го. Анан депутаттардан суранып кеткендигине депутаттарга мындай бир таасир калтыруу үчүн айтып койду го. Бул кечеги Алмамбет Шыкмаматов, Камчыбек Ташиев дагы бир топ депутаттар айтпадыбы, өкмөттүн отставкасы жөнүндө маселенчи, мынан өкмөт башчыга болушкандай болуп калды. Канаттанган жокпу анан сөз? Мен албетте мен канаттанган жокмун. Калыстык сөзүм айта турган болсом канаттанган жокмун. Бүгүнкү күндөгү чыңалып кеткен саясий кырдаал жөнүндө айтса болмок. Ал эми КСДП фракциясынын лидери Иса Өмүркулов президент өлкөдө эмне болуп жатканы боюнча маалымат берип, жол көрсөттү дейт. Албетте президент гарант катары мамлекетте болуп аткан иш чаралар үчүн экономикада, социалдык сферада эмне болуп атканын маалымат берди, туура ошон менен бирге багыт да берди. Президент бүгүнкү кайрылуусу менен өкмөттү колдоп бергиле деп ишарат кылып, коалиция тарайт, өкмөт кетет деген сөздөргө өзүнүн позициясын билдирди. Ушундан улам байтор эки жакта талтайып турган КСДП фракциясынын лидери Иса Өмүркулов бекем туруп калды. Ошону боюнча азыр мамлекетте саясий кризис барбы, жокпу? Кризис жок. Коалиция турабы? Коалиция турат. Бекем эки бутунда турат, мен кандай турам алдын алды, ушундай эле бекем турат. Коалициянын албетте бүгүнкү күндө мындай коалицияга кандайдыр бир мындайча айтканда тийиши болуп атат да.
Кыргызстандагы саясий абарайы жаз мезгилине окшоп тез өзгөрүп турат. Эл арасында түрдүү ат коюлуп, бир жыл бою көйгөйлөрдү билүүгө убакыт короткон өкмөт кетеби же калабы жакынкы күндөрү боло турчу саясий окуялардан кийин анык болчудай. Кезинде Бабановду өлөрчө сындап, өлкөдөн кууп чыгууга өбөлгө болгондор эми Бабановдун Кыргызстанга келүүсүнө кызыктар. Кыргызстан социал-демократиялык партиясынын саясий кеңешинин мүчөсү Алга Кылычев Өмүрбек Бабановго каршы жазган арызын жокко чыгарууну өтүндү. Мындай өтүнүч менен өлкө президентине, башкы прокуратурага жана улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетке жөнөтүлдү. Ал өз сөзүндө соттор тарабынан анын күнөөсүн далилдеген билдирүү болгон жок. Андан тышкары эксперттер улут аралык кастыкты козуткан жок деп айтышты. Кылычев бир жарым жыл мурда президенттик шайлоо учурунда борбордук шайлоо комиссиясына кайрылып, Бабановго улут аралык кастыкты козутпоо тууралуу эскертүү берилсин. Эгер ошондой кадамдарга бара берсе, ат салышуудан четтетилсин деп өтүнгөн. Кылычевдин бул арызынын негизинде Бабановго эскертүү берилген. Эксперттердин көпчүлүгү Бабановго козголгон иш саясий куугунтук экендигин айтышууда. Бийлик Бабановду банк аркылуу тузакка илгени калдыбы? Укук коргоочулар Кыргызстан АКБнын акционерлерин суракка алууда. Экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү мамлекеттик кызматынын тергөө башкармалыгы Кыргызстан АКБнын акционерлерин суракка алууда. Бул тууралуу укук коргоо органдары кабарлады. Маалым болгондой, бир аз мурдараак мекеме банкка карата коррупция боюнча кылмыш ишин козгогон. Биздин укук коомдук фондунун жетекчиси Калича Умуралиева Финполго акционерлерди суракка чакыргандыгын тастыктады. Мен өзүм суракта болдум. Тергөөчүлөр көбүнчө бир акцияларды саткан учурдагы окуяларды сурады. Саткандан кийинкилерди дагы сурашты. Биз 21 киши болчубуз. Алар акциянын 60% түсүп чыккан адамдар. Биз аны Өмүрбек Бабановго сатканбыз. Биздин пайыздык үлүштөрдү эсептегенде ал Кыргызстан АКБнын жалгыз ээси болуп калган. Азыр тергөөчү Нусретан Мамедова аттуу дагы бир акционерди суракка алууда, деди Калича Умуралиева. Президент сөзүн соттор чымын чакканчалык көрбөсө, анан кантип сот реформасы ишке ашмак эле? Депутат Жанар Акаев маркум Улан Эгизбаев көтөрүп чыккан көрүстөндөгү коррупция боюнча соттун чечимине нааразы болду. Депутат окуя боюнча журналистке интервью берген жарандарды Бишкектин Ленин райондук сотунун судьялары күнөөлүү деп таап, 20,000 сом айып пулга жыкканын айтты. Ал коррупциялык иштерди айтып чыккандар да тескерисинче элге үлгү кылып көрсөтүшү керек эле, деди. Ушундай резонанс жараткан иштер адилет каралбай жатса, калган иштерге жол болсун. Дагы деле акчалууга дүйнө жарык болуп, байлар соттордун чечимин сатып алып жатса, Сооронбай Жээнбеков деле максатына жетпей калышы ыктымал. Маркум кесиптешибиз журналист Улан Эгизбаев көрүстөндөрдү сатуу боюнча маселени көтөрүп чыккан. Эми азыр Кыргызстанда ушу Бишкектин четинде, Бишкекте көр сатылбайт десең, бир дагы кыргыз ишенбейт да. Өкмөттө иштеген, мына өз өкмөттө иштеп аткан, министрликте иштегендер өздөрү жакындары көз жумганда барып көр сатып алып атпайбы? Мүрзө сатып алып атпайбы ошондон? Өздөрү сатып алып атат. Ошонун баары мына жакында Лен райондук сотунун судьялары ошол Улан Эгизбаевка интервью берип, көр сатылып атат деп айтып чыккан адамдарды, даттангандарды күнөөлүү деп таап, айып пулга жыгып коюптур. Силер эми ошону туура эмес маалымат бергенсиңер, Кыргызстанда Бишкекте көр сатылбайт, силер жалган сүйлөпсүңөр деп туруп, сот аны айыптуу деп таап, анын үстүнө өлгөндүн үстүнө көмгөн кылып акчалай айып салып коюптур. 20,000 сом төлөп бересиң деп. Эми ушундан кийин Кыргызстанда коррупция болуп атат, оорлук болуп атат деп бирөө жарым айтып чыгабы? Тескерисинче ушу эл жүрөктүк кылып тармактагы коррупцияны айтып чыккан адамдарга биз урмат сый мамиле кылып, сен ушундай чоң былык иштердин бетин ачканга жардам бердиң, ачык айтып чыктың деп туруп, аларга биз сыйлык беришибиз керек да. Аларды кыргыз коомуна үлгү катары көрсөтүшүбүз керек. Силер мына унчукпай жатып албай тармактагы коррупцияны айтып чыктыңар деп. Бул канчалык сенсациялуу телепрограмма болгон, элдин баарынан сурап чыккыл азыр мына Кыргызстанда. Бишкектин четинде, Бишкектеги мына көр сатылабы, сатылбайбы деп. Кызылдай акчага сатылып атат. Мен дагы мына трибунадан айтып коеюн. Бүгүнкү күндө дагы ошол Улан Эгизбаевдин телепрограммасы чыккандан кийин дагы мына бүгүн дагы кызылдай акчага сатып атышат.
Ошол бир адамды, мына Улан Эгизбаев өткөндө баарыбыз ыйлап ошол жерде чыркырганбыз. Өкмөт башчыдан баштап, президент анын атынасын кабыл алып, бизге мындай балдарды үлгү кылышыбыз керек деп. Бирок анын жасаган ишинин бирөөсүнүн дагы жыйынтыгын чыкпадык го, эми ушунсак бизге эл ишенеби? Милиция кызматкерлери Крым чөйрөсүндөгү кылмышкерлер менен мышык чычкан ойноп жатышабы. Жакында эле жата кабагына которулган дөө кайманаты бар Чыңгыз Жумагуловко Ички иштер министрлиги тарабынан издөө жарыяланды. Бул тууралуу жаза аткаруу кызматынан билдиришти. Алардын маалыматына караганда 1981 жылы туулган Камчы Көлбаевдин кылмыштуу тобунун мүчөсү Чыңгыз Жумагулов февраль айында жата кабагына чыгарылган. Ал 2016 жылы адам өмүрүнө кол салууну уюштуруу беренеси менен соттолгон. Ички иштер министрлиги кечээ Бишкектеги номер 2 төрөт үйүнүн алдына ташталып кеткен эки жаранды Чыңгыз Жумагулов сабады деп ага издөө жарыялады. Белгилей кетсек, оорукананын алдына ташталгандардын экөө тең уюшулган кылмыштуу топтун мүчөлөрү, бирөө каза тапты. Шашкан шайтандын иши деген макал бар эмеспи? Айрыкча жол жүргөндө шашуунун кажети жок экенин турмуш көрсөтүп жатпайбы? Кечээ Сокулуктун Шалта айылында батышты көздөй бара жаткан жеңил унаанын айдоочусу 37 жаштагы эркек кишини сүзүп кетти. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Кырсык 10-апрель күнү саат 22:15 чамасында болгон. Део Нексия үлгүсүндөгү жеңил машинанын алдынан жөө жүргүнчү катуу чуркап чыга калган. Айдоочу машинаны токтотууга үлгүрбөй аны сүзгөн. 37 жаштагы жөө жүргүнчү алган жаракатынан улам каза болду. Кырсыктаган унааны Сокулук райондук ички иштер башкармалыгынын 29 жаштагы кызматкери айдап бара жаткандыгы белгилүү болду. Ал ошол күнү уурулук фактысы боюнча ыкчам тергөө иштерин жүргүзүп, кошуна айылдан келе жаткан эле. Медициналык күбөлөндүрүү милиция кызматкери кырсык болгон учурда соо болгондугун көрсөттү. Азырдагы башка экспертизалар жүргүзүлүп жатат. Автоуна айып аянтчасына киргизилди. Иликтөө иштери уланууда. Автокырсыкта терезеден ыргып кеткен 8 айлык наристени тез жардам кызматкерлери байкабай калышкан. Окуя 7-апрелден 8-ине караган түнү Юнус Дунларов көпүрөсүнө жакын жерде жол кырсыгы катталган. Анда 30 жаштагы Манас Дайырбеков аттуу жаран каза болуп, аялы менен 8 айлык баласы оор абалда ооруканада жатышат. Алардан тышкары унаада дагы 3 кызы болгон. Алар азыр Бишкек шаардык номер 3 ооруканага жайгаштырылган. Бул тууралуу Кактус медиа жазып чыкты. Маалыматка ылайык, кырсыкка кабылган үй бүлө Бишкекке балыкчыдан келе жатышкан. Унаа даракты сүзүп, андан соң бир нече жолу оодарылып кеткен. Кырсык болгон жерге келген тез жардам кызматы энеси менен 3 кызын гана ооруканага алып келишкен. Ал эми 8 айлык ымыркайды жардам берүү үчүн токтогон таксист алардын артынан алып келген. Унаа кырсыкка кабылган учурда бала айнектен ыргып кеткен. Аны тез жардам кызматкерлери байкабай калышкан. Кыргызстан күндөн күнгө кооптуу өлкө болуп баратабы. Чаламандын чак түшүндө кантта үрөй учурган окуя болду. Бүгүн эртең менен Кант шаарындагы 2-чи кичи райондо 12 жаштагы окуучу Данил Брайлкинди белгисиз адамдар элдин көзүнчө көчөдөн унаага салып кетишкен. Окуя видеого түшүп калган. Кантта уурдалган 12 жаштагы баланын атасы менен Спутник Кыргызстан сайтынын кабарчылары сүйлөшкөн. Виталий Брайлкин уулун кимдер уурдашы мүмкүн экендигин билбей жаткандыгын билдирүүдө. Баламды кимдер уурдап кетиши мүмкүн экенин такыр элестете албай жатам. Бир нече күн мурда бирөө менен уруша кеткем. Ошонун балдары өч алуу максатында кылышы мүмкүн деп божомолдоп жаткам. Бирок ал кишинин үйүнө барып сүйлөштүм. Алар кылбаптыр, деди Брайлкин. Ошондой эле ал ушул сааттарга чейин эч ким баласы тууралуу бир нерсе айтып чалбагандыгын кошумчалады. Мындан тышкары уулунун достору менен сүйлөшкөнүн, алар акыркы күндөрү шек жаратаарлык эч нерсе болбогондугун айткандарын билдирди. Эмгек мигранттары акча таппаганда кедейликтен мүңкүрөп жатып калаарыбыз чындык. Дүйнөлүк банктын изилдөөсүнө караганда мигранттардын акчасына жан баккан өлкөлөрдүн арасынан 2-чи орунга ээ болуппуз. Биринчи Тынч океандагы Чакан Тонга өлкөсү табылды. Андан кийин эле Кыргызстан турат.
Мигранттардын салымы өлкөнүн ички дүң жыйымынын 33.6% түзөрү көрсөтүлгөн. Мигранттардан көз карандылык боюнча Кыргызстандан кийин Тажикстан, Гаити жана Непал турат. Ал эми которулган акчанын көлөмү боюнча Индия алдыда. 2018 жылы чет өлкөлөрдөгү жарандарынан 78.6 миллиард доллар түшкөн. Дүйнөлүк банктын эсебине караганда, акыркы 2 жылдан бери которулган акча көбөйүүдө. 2019 жылы кирешеси аз өлкөлөрдүн мигранттары которгон жалпы каражат 550 миллиард долларга жетери болжолдонгон. Белгилей кетсек, мигранттардын басымдуу бөлүгү Россия мамлекетинде эмгектенип жүрүшөт. Эгер өкмөт ишкерлерди колдоп, Кыргызстанда жумушчу орун түзбөсө, мигранттардын агымы токтобойт. Тескерисинче, жыл сайын өсүүдө. Көптөн бери көпчүлүктүн оозунан түшпөй жүргөн Конор Макгрегордун чектен ашкан жосунсуз жоруктары көп окшойт. Бүгүн анын Гюерман фанаты менен пикир келишпеген учуру тартылып калган видео интернетке жарыяланды. Окуя АКШнын Флорида штатындагы Майами Бич шаарында болгон. Окуя быйыл март айында мейманкалардын биринин жанында болгон. Макгрегор аны видеого тартып жатканда фанатынын колунан аппаратын жулуп алып, аны жерге таштап, тепселеп жана талкалап салган. Мушкер бул кылыгы үчүн бейбаштык жана мүлккө зыян келтирүү боюнча айыпталып кармалган. Кийин жабырлануучу эч кандай доосу жок экенин айтып, иш сотко өтүп кеткенге чейин өз ара элдешип алышкан. Мына ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбыз соңуна чыгат. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча, сак саламатта туруңуздар.